Assalamu alaikum. Туура тамактануу тартиби биз бир канча убакыттан бери сиздерге сунуш кылып келатабыз жана биздин күйөрмандарыбыз өтө көп. Кудайга шүгүр. Биздин ушул тасмаларыбызды көрүп башкаларга да бөлүшкөндөр жана башкалар да ушуну көрсүн деп күн сайын башкаларга кыра көргөндөрдө саны көбөйүүдө мен өтө кубанычтамын. Аллах ыраазы болсун аларга. Анткени бул илим меники эмес. Бул Аллах субханаху ва тааланын пендесине ыралган илими. Жана тилекке каршы биз ушуну билбей калып турбуз. Мүмкүнчүлүк болду, мен ушуну изилдеп, акылым жетишинче таап сиздерге сунуш кылдым. Бүгүн биз суу жөнүндө сүйлөшөбүз. Суу да бир керемет зат. Адам өзү суудан турат. Денеси суудан турат. Адамдын чөйрөсү суудан, аба суудан, бардык нерсе суудан. Суунун 3 формасы бар, билесиздер. Катуу форма структурасы боюнча, газдагы формасы бар, суюк формасы бар. Мындай кубулуш кереметтери бир чогулган зат сейрек. Жана Аллах субханаху ва таала ушул сууну адамга кызматка койду. Бирок биз сууга кандай мамиле кылабыз? Аны өзүңүздөр билесиздер. Кээ бир денелер куурап кеткен. Кээ бир денелер илдеттерге суу жетишпегендигинен дуушар болгон. Иш кылып, суу жөнүндө кыскача маалымат. Суу жер жүзүндөгү бүт тирүү жандыктардын жашоосун камсыздаган керемет зат. Адамдын денесиндеги негизги химиялык реакцияларда сөзсүз суунун катышуусу менен жүрөт. Денедеги кандын 92%, мээнин 85%, теринин 80% суудан турат. Суу маалым болгондой кычкылтектин 1, суутектин 2 атомунан турат. Табиатта таза сууну жолуктуруу такыр мүмкүн эмес. Ал адатта организмдин толук кандуу иштөөсүнө өбөлгө түзгөн ар түрдүү химиялык элементтер менен кошо жүрөт. Адамдын денесиндеги суунун өлчөмү анын курагына жараша, анын салмагынын 50-75%-ын түзүүсү зарыл. Жана анын ден соолугу денесиндеги суунун сапаты менен көлөмүнүн түздөн түз көз каранды. Анын денесинде сууга муктаж болбогон бир да органы жок. Суу денеге кирген азыктардын жана минералдык заттардын дээрлик баарын эритүүчү негизги зат болуп эсептелет. Дененин ысыкта жана суукта керектүү калыптагы температурасын, суставтардын, тыкандардын жана органдардын майлануусун, булчугундардын иштешин камсыз кылат жана денедеги майлардын эришинде келбетти кармап турууда да зор иш аткарат. Суу денеге ичимдик жана тамак аркылуу кирет. Кургак азыктарда 50-60% суудан турат. Мисалы нан 50, балык 70, ал эми мөмө жемиштердин 90% суудан турат. Адамдын жеген тамагынын мүнөзү, физикалык кыймылынын сапаты жана анын курагына жараша денесине суткасына 1,5-2 литр суу талап кылынат. Муну тажрыйбалуу консультант гана аныктап берет. Зат алмашууну оңдоо үчүн денени токсиндерден тазалоо зарыл. Ал үчүн да денеге суу талап кылынат. Бирок токсинге толгон капиллярга суу оңой менен бара бербейт. Денедеги суунун деңгээлин сактоо үчүн суу ичүү адатын тартиптөө зарыл. Бул тартип ар бир адам үчүн анын иш жана күнүмдүк жашоо тартибине ылайык өз алдынча түзүлөт. Бул иштерде сөзсүз консультантка кайрылуу зарыл болот. Суу ошондой эле теридеги тырыштарды жоготот жана куракты да жашартат. Тез чарчоо дененин сууга зарыгып кургап баратканын белгилеринин бири. Адатта адамдар кээде чаңкоо менен ачкалыкты алмаштырып да алышат жана ашыкча тамактанууга кирип кетишет. Мунун алдын алуу үчүн курсак ачканда ысык суу ичүү зарыл. Ичилген суу иштекти бууп денеге керек болгон сууну гана жеткирет. Оор жумуштарда, машыгууларда, суукта жана ысыкта ичиле турган суунун көлөмүн көбөйтүү зарыл. Анткени суу дененин термо абалына да зор таасир берет. Тамакка кошумча витаминдер, белоктор же минералдар кошулса да суунун көлөмүн көбөйтүү зарыл. Анткени ал заттарды денеде эритүү үчүн көп суу сарпталат. Суу тамактан 30 мүнөт мурда же тамактан 1 сааттан соң ичилгени туура. Мында суу тамактын сиңимине тоскоолдук кылбайт. Сууну шар ичип салуу да туура эмес, анткени организм күткөн сууну сиңиргени үлгүрбөйт. Андан сырткары, суу керектүү заттарды камтып, зыяндуу элементтерден өтө жогорку сапатта тазалануусу зарыл. Адаттагы кабат үйлөрдүн чөргөктөрүнөн чыккан сууну таза деш кыйын, анткени алардын курамында көбүнесе түтүктөрдүн микроэлементтери же башка зыяндуу заттар да табылат. Арыктоо суунун көлөмүн кескин көбөйтүүнү талап кылат, анткени дене өзүндөгү токсиндерди чыгаруу үчүн өтө чоң өлчөмдөгү сууну сарптайт. Арыктоодогу суунун жетишпегени организмге терс таасирин тийгизет. Мына ушундай. Мен жана сөзүмдө айттым. Сууга биздин мамилебиз туура эмес болгондуктан биз суу башында жашаган эл болгонубузга карабай сууну аз ичкен эл экенбиз. Биз ушу бизге келген биздин ушу изилдөөгө келгендер, биздин клиенттерибиздин көбүн өлчөгөнүбүздө атайын приборлорубуз бар. Суусу өтө төмөн. Натыйжада баш ооруйт, оозу кургайт, ичи катат, башы айланат, көөнү айланат, зарна болот,
köptөгөн оорулар клетка деңгээлинде суунун жетпегени. Кээ бирлер айтат сууну мен көп ичем дейт. Мен сууну көп ичем дейт. Бирок ал туура эмес ичкендиктен, же болбосо ичектердин баары, капиллярдын баары майга толуп калгандыктан суу анын денесине барбайт. Ал боорго, боордон ары табарсык андан ары чыгып кетет. Демек, сууну ичүүнүн да тартиби бар. Суу иче турган кылып денени кармоо талабы да бар. Мунун бардыгын тажрыйбалуу консультанттар үйрөтүп берет. Эгерде силер чыгынсаңар, эгерде ушул телефондорго чалып ушу консультанттар менен бир сүйлөшсөңөр, өзүңөргө бир үңүлүп коюңуздар. Аллах субханаху ва таала керемет кылып берген денеңиздердин кадырына жетсеңиздер, көпкө жана Аллах берген ушу мөөнөт ичинде саламат жашаганга мүмкүнчүлүк табасыңар. Бул каналга сөзсүз жазылыңыз. Дайым биз менен болуңуз.